Кыргыз Алтындын жетекчиси Кубат Абдыраимов Кумтөр кен жайына барды. Кыргыз Алтын ачык акционердик коомунун башкармалыгынын төрагасы Кубат Абдыраимов Кумтөр кен жайынын жамааты менен жолугушту. Жолугушууда ал ишкананын учурдагы милдеттери, жакынкы жылдардагы пландары тууралуу айтып берди. Ошондой эле кен жайынын жумушчуларынын кызыктырган суроолоруна да жооп берди. Жолугушууда Кузурман Субанов 2024-жылы жетишилген өндүрүштүк көрсөткүчтөр, кыска жана орто мөөнөттөгү келечектеги максаттар жана пландар боюнча кеңири маалымат берди. Андан соң Кыргыз Алтын ишканасынын жетекчиси кендеги өндүрүштүк бөлүмдөрдүн, жер астынан алтын казуу долбоорунун, калдык сактоочу жайдын, алтын ылгоочу фабриканын жана карьердеги иштин жүрүшүн инспекциялады.